Казак эми тургундар, ошол алдыңыздарда көрүп турган бортовой сапог, бортовой пассажир, курзовойлорго арасында транзиттерди тартабыз. Видеонун аягына чейин көрүп, биз менен чогултуп туруңуздар. Бүгүн 14 ноябрь 2021 жыл, авторунок Бишкек. Казакта эми ошол 9 кат, 2 каттуу бортовой сапог, жылы 93-29 механика, 420,000 сом дейт. Мен видеонун башында айтып кетейин, мына ушул жердегилерди эмес, азыр бул жерден кийин мына гигантторду тартам. Арасында бир-эки маннар да болушу мүмкүн, гигант оор жүк ташуучу мыналарды тартып кетебиз. Ага чейин мына ушул башында турган, видеонун башында турган сапогторду тартабыз. 92 жылкы Самосвал 29 420,000 сом дейт. Мунун ээси каякта калды экен бул? Самосвал. Силердики? Номери жок экен. Эси силер эмеспи? Номери жок болуп атат, уланып алды. Бул жакта сапог 92 жылкы, көлөмү 3, гидравлика бар экен, грузовой экен, документальный. 270,000 сом сурап жатыптыр. Средний база, грузовой пассажир, спринтер, жылы 2001, 2.2 седан мотор. Баасы 450,000 сом дейт. Байланыш номери бар. Бул жакта Макси база, 9 кат бортовой спринтер, 99 жылкы, 11,500 доллар номери бар. Анын жанында дагы бир бортовой спринтер, средний база 1 каттуу, жылы 97-29 седан механика, 11,500 доллар. Так, эми муну мындай салонунда бир көрүп коеюнчу ушул бортовойду. Бул жакта дагы бортовойлор бар экен, мен катарынан тартып кетейин. Бортовой 97 жылкы, 2.9 механика, 6,600 доллар. Мотору привозной жаңы басылыптыр, турбинасы дагы жаңы басылган деп. Скрыбак, турбинасы дагы мотору жаңы басылган. Жаңы турбинасы. Сомго канча болот ошондо? Сомго 550 доллар бар. Боло турган баасы. 550,000 сом деп. Андан кийин бул жерде ошо бортовой сапог 1 каттуу тенти менен экен даяр. Бирок анын кагазы, маалыматы жок экен, номери 0593-2537 деп. Сизге бар экен. Ээси биякта экен. Жылы кайсы бар экен? 93. Канча жылы атасыз? 12,000 доллар дейт. 12,000 доллар дейт. Уланталы. Сапогторду көбүрөөк тарталы, бул жакта сапог бар экен. 90 жылкы 190,000 сом дейт. Грузовой. Байланыш номери бар. Сапог. Эми сөздү кыскартаалдардан бат-баттан тартайын. Автоунаалардын саны көп турсун. Бул жерде дагы бир грузовой пассажир. Рекстон мотору экен. Баасы жазылбаптыр, азыр ээсине сурап көрөлү эле. Баасы каякта экен мунун? Ээси жок болуп атат, ээси каякта? Мынал средний база грузовой пассажир 4,800 доллар дейт. Байланыш номери. Жылы 99. 3 объем. Бул жакта дагы 90 жылкы, көлөмү 3, гидравлика, 1 каттуу дубль кабина. 420,000 сом дейт. Байланыш номери бар. 88 жылкы дагы бир грузовой сапог, титан дискада, кызыл түстө. 3 объем турбина, 270,000 сом дейт. Холодильник менен термобудка, 311 спринтер, 1 каттуу. Жылы 2005, 2.2 седан. Термобудка дейт, 9,700 доллар, 280,000 километр жүрүптүр. Байланыш номери бар, алып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Андан кийинки бул жерде дагы бир сапогтун бортовою, 1 каттуу, 89 жылкы, көлөмү 3, 300,000 сом. 300,000 сом. Бул Форттун баасы жазылыптыр. Андан кийин бул жерде 2004 жылкы Ивеко
$4,500. Грузо пассажир. Жылы қайсы мұны байқа? 2004. 2004 көлемі? 2,5. 2,5. 2004 жылқы 2,5 деп. Бақты дағы бар екен. Бартовай спринтердің жанында. Сапок бұлдағы. 89 жылқы. Механика. Көлемі 3. 230 мин сом деп. Байланыс номері бар. Ford Transit грузо пассажир, үстінде багажник тағы бар екен, таяр жылы 2005, 200 мин сом. Дағы бір грузо пассажир, средний база, спринтер 2002 жылқы, 2-2, $5,400. Бұл дағы 2004 жылқы, 2-2 механика, $7,500 деді. Байланыс номері бар. $7,500. Алыстағы тұрыңыздар тұрғандар, әме бұл жақтағы бірекі сапок бартовайлар қалды. 9 қат. Мотор рекстондық екен, 2-9 механика, байланыс номері. Бас қанжалдат бәкі? Бас қанжалдат? Бас 6. 6 мың доллар. Бас 6 мың доллар. Енді кезек жаңағы мен сіздерге айтып кеткен гиганттарға келіп жеттік. Бұл жерде гиганттарда өте бүгін базарға көп шығып тұр. Мен сөзді қысқартайындағы бат-баттан тартайын. Бағалар қанша болды? Бұның бағасы жазылып тұр. Қандан кейін 9 қат спринтер бар еді. 98 жылқы, объем 3, $11,000, номері 504, 50, 60, 50 деген номерді. Гигант, жашыл түсті, 811, 86 жылқы, объем 4, механика, басы $6,000, сұрап жаттыр. Дағы бір гигант 89 жылқы, моторы 811 деп, турбинасы бар екен. 700 мин сом, варианталы бар екен. Обмен бар. Өмірге чалып сөйлесіп көресіздер. Мынау 9 қат бартовайдың сапоктың гиганты 90 жылқы, 811, 4 объем турбина деп. Басы $9,000. Байланыс номері мынау шол чоң өмірге чаласыздар. $9,000. Сары түсті гигант 92 жылқы, объем 3-9 механика. Обмен бар екен, турбинасы бар деп, 255 мин километр жүрген, басы 620 мин сом. Бұл жақта Мерседес гигант 9 қат 90 жылқы, объем 6 турбина деп. $8,600 же обмен бар екен. Ұшыл номерге чаластар. Кейін тағы бір гигант 811, 92 жылқы, көлемі 4, басы $8,000. Мерседес 711, турбина 94 жылқы, объем 4, механика $8,800. Жақты дағы бір сары түсті гигант турбинасы бар екен. Басы қанша алды басы? Басы қанша алды? 17. 17 мин доллар деп. Осы номерге чаласыздар. 814 деп. 9 қат продукта питаниялар ташып жүрген гигант екен. Бұл жақта тентіменен даяр. Мерседес Варио 9 қат 80. Жылы 88 бе, 98 бе толық жазылмап тұр. Басы $12,000 деп. Номері бар, чалып сөйлесіп көрсеңіздер болады. Онан кейін бұл жақта дағы бір 714 Мерседес
жылы 95, 4 объем турбина, басы 10500 доллар. Россиядан транзит номерде келип турмун, ошо Mercedes 1120, 90-жылкы жылкы, объем 6, 6 ступка. 12 000 доллар дейт. Халал дилдиги дагы бар экен ушул. Бул дагы транзит номерде Россиядан келген 92 жылкы. Объем 4, вариант бар экен. Басы 10 000 доллар. Алты жүз тогуз Мерседес үстүндө холодильник дагы бар, 93 жылкы, объем 4, механика. Басы 12800 доллар. Volvo F611, 94 жылкы, срочно дейт, 5500 доллар. Андан кийин дагы бир кызыл түстө гигант 814, 92 жылкы, объем 4, басы 7000 доллар. Бул жерде мон бар экен, 17000 доллар дейт басы. 97 жылкы, объем 7, байланыш номери. Состояниясы өтө жакшы, гигант үстүндө калгандыгы менен 98 жылкы, объем 4-3, басы 18000 доллар. Бул жакта дагы бир гигант бар экен, анын баасы жазылбаптыр. Андан кийинки мына ушул манды көрсөңчү, маннын баасы канча болот? 98 жылкы, объем 7, механика 8 ступка, 514000 километр жүрүптүр. Германиядан сөз келген, басы 23500 доллар. 23500 доллар. Бул жакта дагы бир 614 Mercedes 2002 жылкы, 4-3, үстүндө багажник дагы бар, басы 9500 доллар. Mercedes 814, 12500 доллар. Жылы 95, көлөмү 4. Бул жакта 508 гигант, 94 жылкы, объем 3, турбинасы бар экен, свежий перегон, басы 7800 доллар, срочно сенасы соңу эсептегенде 663000 сом. Простой мотор турбинасы менен дейт.